Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде Сайтка бар түрмөгү, студияда Гүлшайыр Турдали кызы. Бүгүн Жогорку Кеңештин социалдык иштер боюнча комитетинин жыйыны депутаттардын айтышы менен башталды. Эликүлү Евгения Строкова кесиптеши Тазабек Икрамовдун комитеттин төрага орун басары болуп отурушуна нааразы болду. Ал төрайымга кайрылып, Икрамовдун комитеттеги ордунун мыйзамдуулугун аныктагыча ага модераторлукту бербөөнү талап кылды. Ошондой эле депутат айым Тазабек Икрамовдун орой мамилесин дагы айтып өттү. Строкова ар дайым өздөрүнчө комиссия түзөт, медицинаны текшерет, образованияны текшерет, биздин министерствону ишке иштетпейт. Таң убак тогуздан барып алар кызы чыгылат экен. Жалган болсо айтыңыздар. Биз комитет болгондон кийин төрайым ар дайым комитеттин чечими менен анан ошо министерстволорду текшеришибиз керек. Өзүн билдин болуп булар өздөрү барып тоо карасаң онкологияны текшерип аткан, тоо карасаң министерствону текшерип аткан туруп туруңуз. Мен айтып коеюн ушул жерде. Тазабек Икрамович, если бы вы знали регламент, если бы вы участвовали нормально не только ради своих личных интересов, а участвовали в работе комитета, вы бы сейчас этого не говорили. Хватит уже целеустремления. И вообще не участвовать пока как зампредседателя до выяснения вашей легитимности. Все, отличник образования без образования, это просто ужасно. Тем более, что вы еще или уже на отличника здравоохранения подали, да? Я не рахнулся, что вы сейчас Сөзді. Уагында айтпасаң атна сөйлөттү. Ошондуктан творится в той же онкологии, когда дети умирают. Вам это абсолютно все равно. Вы для чего здесь сидите? Вы для чего сидите? Мы там прямо сидим, и мы должны соблюдать законы. Вы же не прокурор. Возьму. Депутат өзүнүн регламентин билиш керек. Ачык болсун, баардыгы. Бул жерде интернетке депутат барды. Айтканай бар ачык болуш керек. Булар өздөрүнүн туруктан бууп койсоңуз мен. Булар өздөрүнүн прокурордук же болбосо бир күч органдарына сез болгон. Каржы бар текшерет. Бул сөзү текшерет. У нас регламент. Чөбүздүн Кант шаарындагы Горький көчөсүндө жайгашкан бир диний уюмдун сыйынуу жайынын 500 чарчы метри күйүп кетти. Бул тууралуу күбөлөр билдиришти. Өрт өчүрүүгө Ысык Ата райондук өрт өчүрүү кызматы барышкан. Кырсыктан эч ким жабыркаган жок. Бул чиркөө сыяктуу имарат бир диний уюмдун сыйынуу жайы болчу деп билдиришти күбөлөр. Бишкекте түркүктү сүзгөн айдоочу каза болду. Окуя бүгүн түнкү саат болжол менен 1:30 чамасында Ленин районундагы май куюучу жайдан алыс эмес жерде болгон. Кадрдан автокөлүк түркүккө капталдап келип тийип, эки бүктөлүп калганын көрүүгө болот. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкармалыктын Чүй облустук бөлүмүнүн кырсыктын болгонун тастыкташты. Ниссан үлгүсүндөгү унаа жолдун боюндагы түркүктү сүзүп, ошол жерден адам өмүрү кыйылган. Автоинспекторлор окуянын чоо жайы тууралуу маалыматты кийинчерээк берерин айтышты. Факты кылмыштар жана жоруктардын бириктүү реестрине катталып, тиешелүү экспертизалар дайындалган. Жалабат шаарында жеңил унаанын ичинен ири өлчөмдө акча уурдаган киши кармалды. Бул тууралуу облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. 1-апрель күнү күндүзгү саат 14 чамасында Жалабат шаарынын Кызыл Мехнат көчөсүндө токтоп турган Сузак районунун тургунуна таандык күмүш түстөгү Матиз үлгүсүндөгү унаадан 369 000 сом уурдалганы маалымдалган. Текшерүүнүн натыйжасында Жалабат шаарынын транспорт көчөсүндө жайгашкан имараттын биринде орнотулган видео байкоо тасмасынын көчүрмөлөрү алынып, анда ак түстөгү Toyota East үлгүсүндөгү унаанын
айдоочусу кылмышка шектүү делип аныкталган. Ыкчам териштирүү иштеринин жүрүшүндө аталган унаа Жалал Абад облусунун Таш Көмүр шаарынын аймагынан табылып, шектүү катары Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарынын тургуну кармалып, тергөө кызматына өткөрүлүп берилген. Учурда тергөө амалдары жүрүп жатат. Аргасыздан Камчы Көлбаевка кайрылган жаран. Жазасын өтөп жаткан жаран түрмөнүн ичинен батя сизге кайрылуу жасаганга аргасыз болуп жатам деген видеосун Facebook'а чыгарды. Батя дегени Камчы Көлбаев экени айтылууда. Салам алейкум, батя. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Батя, мен сизге обращение кылайын дедим эле. Менин атым Дастан. Отурганыма 11 жыл болду. 20 жашымда түшкөм. Централ боюнча бунтта катуу токмок жегем. Катуу токмок жеп ошондон 47 баргам лечение кылайын деп. Лечение алсам аякта Чыңгызбай көр экен. Аяктан лечение кылып эметейин десем, ал жерден намаз окубайсың деп биринчи жолу неме менен уруп койду бутка, эки бутумду эзип. Баткендеги уникалдуу айгүл гүлүн көрүп, тоо башында конокторго үч тилде кайрылган жигит интернет жылдызына айланды. Ал айгүл гүлүн аздектөөгө чакырып, кыргыз, орус тилинде эс алуучуларды этият болууга чакырган. Уважаемые отдыхающие гости, миломаем, айгүл гүлүн не оторвём, не сломаем. Штраф из 5 до 7000 сомов. Нокен районунун Алаш тоосунда жардан кулаган киши табылды, абалы канааттандырарлык. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен маалымдашты. Маалыматка ылайык 15 апрелде түнкү саат 11:00 чамасында Алаш тоосунда 41 жаштагы эркек киши жардан кулагандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Кырсык болгон жерге өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары барышып, саат 3:00 чейин издөө иштерин жүргүзүшкөн. Бирок табылган эмес. 16 апрель күнү таңкы саат 6:00 чамасында издөө иштери улантылып, саат 7:40 куткаруучулар жабырлануучуну табышкан. Куткаруучулар жардан кулаган жаранды тоодон алып түшүп, саат 14:00 чамасына туугандарына өткөрүп беришкен, абалы канааттандырарлык. Сайт кабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышы ушундай жаңылыктар менен толукталды. Эске салсак, УШТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.